Баарыңыздарга салам алейкум, достор! Биз бүгүнкү видеодо Black Russia оюнун ойнойбуз. И бүгүнкү видеобуздун планы Путу транспортный компания ТК типи. И мен бул жерде аккаунтум 12-левел. И азыр биз «Донете» деп жазып, өзүбүздүн никибизди алмаштырып алабыз. Никибизди алмаштырып алабыз дегенде, менин азыркы нигим Темка Көк Бөрү болчу. Ошол нигим азыр мен өзүмүн Жакош Кыргызов деп өзгөртөмүн. Бул жерде Жакош дейин десем, эките о коюш керек, анткени эките о менен Жакош ошондо толук болушун түшүнүп туруп, анан мен Жакош деп коюп, и Кыргызов деп жазабыз, Кыргызов. И бул жерде мен Кыргызов коеюнбу, койбоюнбу или башка фамилияны башкача коеюнбу деп бир аз ойлондум. И ойлонуп, ойлонуп, акырында ушу Жакош Кыргызов дегенди кое турган болуп чечтим, анткени кыргыз экенибиз билинип турсун деп. И бул жерде мага сообщение келди, сиздин никиңиз өзгөрдү деп. И бул жерде турабыз. И бизде балл 2,5 лям 70, общий 2,570 лям. Бул жерден мен өзүмдүн машинамды чыгарам. Машина дегенде менин питбайкым. Питбайкымды чыгарып, и биз ТК кылайлыбы, эме кылайлыбы деп кичине ойлондум. Ойлонуп отуруп, кичине рулга карабай кеттим. И бул жерде мен казиного барам деп чечтим. Казинону билсеңиздер керек, ал азыр баардык эмеде эле таанымалдуу оюн. Эми мындай айтканда, телефон Гранд Мобайл боюнча эң таанымал оюндардын бири болуп эсептелет бул и эсептелет. И бул жерде мен өз мотигиме отуруп, эме кылып атам. И бул жерден казино эми жол менен келгенде алыс болуп кетет, ошондуктан мен через ИПП басып бердим. И бул жерде мына биз казиного келдик. «Кар» деп туруп, машинабызды выгрузки кыла беребиз. Ушул жерде мен силер менен бир оюн ойногум келип кетти. Ушул машина ачыкпы, ачык эмеспи? Менин оюмча, ачык. Если ачык боло турган болсо, ушул видеого лайк басып кетесиздер. И буну текшеребиз. И сюда, анткени мен бул машинаны, мен бул YouTube каналды баштаганда бир ай мурун мен күндө казино боюнча видео тартып аткам, казино боюнча. Ошондо күндө келсем, ушул машина турат эле ачык, бүгүн да турат. И бул жерде эми биз өзүбүзгө адам жок столду таап алайлы. И таап туруп, өзүбүздүн 500 000 ставкабызды тигебиз. Бул жерде убакыт слишком узак, бизге 30 секундтай болуш керек. И бул жерге тигейин деп атсам, группе келип алды. И бул жерде эми бул жака 50 секунд, 50 секунд. Эми бул күтүш кыйын. И мына жерге кайтып келсем, 29 секунд болуп калыптыр. И бул жерге өзүмүн мындай жакшылап карап, бул жерде мына минимально 1000ден баштап, 1000 рубльден 500 000 рубльге чейин тиге аласың. И мен максимальный тиктим, 500 000. И бул жерде оюн башталайын деп атат. И азыр башталат. И биздин ставкабыз тигилип, и биз или утабыз, или утулабыз, ошону аныктайт. И бул жерде утсак жакшы, кийинки видеолорубузга карай. Дилерде 10 очко, менде алты очко. Эми бул деген дилерде шанс бар деген. И мен деле берилбейм. 500гө тиккенден кийин бул жерде «Вызнатьты» басабыз. И менде 11 очко. Азыр мен бул жерде удавканы бассам, дагы 500гө тигилет. И мен удавканы басам, и мага блэкджек берет. Айттым го, эми бул Блэк Рашанын эми анча мынча сырын кээкилер түшүнбөйт. И ушинтип менин баллым +1 миллион. И башында видео баштаганда 2,5 миллион болчу, азыр 3,5 миллион. Бул деген 1 миллион пайда. И биздин бүгүнкү видеобуз путу ТК. ТКга кантип болсо эми жетишим керек. И мен ТК алгандан кийин бул видеом аякталат. Ага чейин до конца видеому тарта берем, токтобойм. И бул жерде мен донатты карай кеттим. И бул жерде эч нерсе өзгөчөлүктөр жок. И бул жерде мен эми видеонун аягына келип калдык. Кийинки серияда болсо жумуш кылып же болбосо башка нерсе, же гараж алып, же машина алып, же машина сатып, же перекупство, ар жагынан акча табышка аракет кылып көрөм. И биздин ушу менен биринчи сериябыз аякталды. Если Экинчи серия батыраак чыксын десеңер, 10 лайк пытыр пытыр басып кетиңиздер. Всем пока.